Гүл ачылат жаз демине багынып, кыш да кетти, жаз келди деп таарынып. Жаз леби шаттык кошуп ааламга, майрам келди айымдарды сагынып. Ааламга толуп турган, ардагым болуп турган, ар дайым коруп турган асылым менин апам. Аялзат жаз гүлүндөй сулуусуң, жарык берип, күн нурундай жылуусуң. Өчүрбөй коломтонун отун жагып, бүлөсү, берекеси, кутусуң. Сен жок болсоң, менин кыска кулачым. Аялзаты сөзүн айтсам, ырасын. Бир мээримди күндөн алса адамзат, экинчисин өзүң төгүп турасың. Ал адам ары бакта сен деген, сага берип өзү байкуш жебеген. Өзгөрбөгүн, эч өзүмчүл болбогун, бейишиңдин себеби да эне экен. Дүйнөдө эң кымбатым сенсиң, энем, ар дайым сыймыктанам сени менен. Мен сени урматтаймын, алтын апам, сен үчүн жүрөгүмдө орун кенен. Урматтуу мекендеш айымдар, ардактуу апалар жана энелер, кымбаттуу сиңдилер жана кыздар, жаздын жаркыраган майрамы болгон 8-март аялдардын эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге чың ден соолук каалап, күлкүгө, бакытка жана шаттыкка толгон узун өмүр каалайбыз. 8-март майрамыңыздар менен куттуктайбыз!